Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Бүгүнкү биздин көрсөтүүбүздө Кыргыз Республикасынын Ош облусуна караштуу Кара Суу районунда өтүп жаткан ММА боюнча турнирди чагылдырып бермекчибиз. Албетте, турнирди толугу менен чагылдыруу үчүн убактыбыз чектелүү, ошентсе дагы финалдык беттештерди толугу менен чагылдырып бергенге аракет кылабыз. Биз менен болуңуздар. Максатсыз эч бир жумуш аткарылбайт. Негизинен бүгүнкү турнирдин максаты да жаш спортчуларды турнирлерге тандоо менен биргеликте терс көрүнүштөрдөн алыстатуу. Мындай турнирлерди көбүрөөк өткөрүп турган болсок, спортчуларыбызды да жогорку деңгээлдеги беттештерге барганда кыйналбай турган абалда болот. Учурда ММА спортуна кызыккандардын саны арбып баратканы айкын экенин айтат Ош облусунун ММА федерациясынын президенти Өмүрбек Нурмаматов. Бул турнирдин өткөрүүсүнүн максаты, биздин максат, Кыргызстан чемпионаты болот жакында, ошого турнирге даярдоо балдарды, Кыргызстанга балдардын өсүмүнө салым кошуу да. Мындай айтканда, ар бир бизде моундай болуп атпайбы, Кыргызстандын өзүн гана открытие кылып өткөргөнүбүздө балдар өспөй калып атат. Балдарды өстүрүү үчүн майда бойлорду көп өткөрүшүбүз керек болот, областтык турнирлер, райондук көлөмдөгүлөрдү өстүрүп келиш керек жаштардан баштап. Биздин эң главный эмеси даярдоо, ушу Кыргызияга даярдоо. Быйыл жаш балдарды даярдап, ошого чыгарганга көбүрөөк турнир өткөрөлү деп чечтик эле. Ошонун открытиясы болуп атат областта. Открытый турнир, бул Кыргызстан бойдон келет, Кыргызстан Республика, район, регион, баардыгы келди. 350 бала катышты. Мындай турнирде жылдан жылга өсүп атат бизден. Жакында эле Ош городдук өттү эле, городдо 230 болду эле, уже мына бир жума өткөн, 2 жуманын ичинде уже 350 балага көтөрүлдү. Значит, ММА кызыктуу. Стоп, стоп, стоп! Мушкерлер, ортого! Бул мелдеште таза жеңишке улуттук ыкмасы менен Рысбек уулу Азиз жетишти. Жаман спорт клубу, Ош шаары. ММА Кыргыз Республикасында жаңы гана өнүгүп келе жаткандыгына байланыштуу мындай тандоо турнирлерин көп өткөрүп туруу зарыл. Биз бүгүнкү турнир менен гана чектелбестен, өлкөбүздүн бардык региондорунда өткөрмөкчүбүз. Анткени учурда спортчулардын талабы бул спортко күчөп баратканы талашсыз. Жакынкы күндөрдө Ош шаарында болуп өткөн турнирге келген адамдардын санына караганда, бул турнирде катышуучулардын саны да, көрүүчүлөрдүн саны да арбып, эки эсеге көбүрөөк болду, дейт Кыргыз Республикасынын ММА жана эрежесиз эр уруш федерациясынын президенти Улукбек Өмүрзаков. Баарыңыздар билесиздер, азыркы күндө дүйнөдө ММА аябай катуу өнүгүп кеткан учуру. Ошондой эле мына бүгүнкү мелдеште жалпысынан 340 спортсмен катышыптыр. Бул өтө чоң көрүнүш. Бул балдар биз эми региондордо өткөзүш себеби, эртең мына биздин улуттук курама команданы түзүп алуу үчүн биз чемпионат өткөзөбүз, Кыргызстан чемпионатын. Ошол чемпионатка чейин булар биздин жоболорду өздөрү, ушу ММАдын кандай гана, кайсы учурда кандай балл берилет, ушуларды кичине билип алсын деп, биз региондордун арасында биз өткөзүп атабыз. Кудай буюрса, биз мындан кийин Баткенде, ушу Бишкекте өтөт, андан кийин Баткен областында өтөт, Чүй областында өтөт. Азыркы күндө ушу биз ММА боюнча региондордун президенттерин шайлап, алар өздөрү ушу ММАди өнүктүрүү боюнча өздөрү иш чаралар жүргүзүп атат. ММА спортчулары аябай жакшы өнүгүп калышты. Себеби дегенде, мен ушул мелдеште байкадым, кыйла мындай көп ыкмаларга жол бербей калды, утулганга, тез утулган. Мурда мындай жок эле, азыркы күнү аябай жакшы болуптур. Oldu, уруп барды. Право тошоңуздар. Ой, молодец! Ой, молодец! Жыгылба! Право тошоңуздар. Право. Секиз, секиз. Талышпа, талышпа. Талышпа. Печин өттү. Кол менен кирип барып. Уят бол, кармайт, күйүп калды. Кол менен киремин. Оң кол, оң кол. Отурма, отурма, карма, тур. Карма, кол, кол, карма. Бул спорттун тарыхына кайрыла турган болсок, ММАди кыргыз тилине которгондо аралаш согуш өнөрү болуп которулат. Аралаш согуш өнөрү же болбосо эрежесиз эр уруш спорту алгачкы жолу байыркы Грецияда пайда болгону тууралуу уламыштар айтылып келет. Бул спортто эки башка стилдеги спортчулар муштуму менен жана күрөшүү ыкмасы менен Олимпиада оюндарында көрсөтүп баштаган. 19-кылымдын аягында ар түрдүү багыттагы спорт мектептеринин арасында өзүнчө турнирлер өткөрүлө баштайт. 20-кылымдагы Грейси кланы Грейси Челлендж деген ат менен бардык спорттогу каалоочуларды күч сынашууга чакырган. Ар бир багыттагы спортчулар өзүнүн спортун даңазалаш үчүн катышса, ал эми уюштуруучулардын негизги максаты джиу-джитсунун бардык спорттон жогору тураарын далилдөө үчүн болгону айтылып келет. Андан кийинки 1930-жылдарга таянсак, Бразилия өлкөсүндө вале-тудо турнири атактуулукка ээ боло баштаган. 1960-жылдар аралыгында дүйнө жүзүндө түрдүү тармактагы ачылыштарды жасап кеткен атактуу актер, улуу спортчу, улуу философ, 20-кылымдын легендасы Брюс Линин идеясынын негизинде бул спорт өтө катуу өнүгүү жолуна түшкөн. Учурда UFCнин президенти Дана Вайт да ММАдин өнүгүүсүнө зор салымын кошуп жаткан учуру. Спортсмендер, эрежени сактагыла, тартипти сактагыла. Силер башка жаштарга күзгүсүңөр. Абай жүрөт. Стоп, стоп, стоп. Чыныгы бой болду окшойт. Камстар тобу жыйынтыгын көрсөтпөйсүңөр. Рефери. 3-0 эсебинде Өсөн уулу Бекмырза жеңишке жетишти. Запад спорт клубу, Ош шаары. Анан деңгээлин көрдүм, 300дөн ашык спортсмендер чогулуптур. Былтыр чемпионат Кыргызстанда дагы 200дөй, 300дөй болгон, бирок аябай быйыл аябай көп экен. Калыстар тобу баардыгы чыгып урушкандар аябай жакшы. Негизи деңгээл жакшы эле. Эми мен Москвага салыштырмалуу, эми ал жакта тиги өткөзө турган жерлерибиз аябай чоң. Аякта кичине болсо эми жетишкендер мындай бар жагынан топ келишет да. Эми Кыргызстанда ушундай секин секин өсөбүз буюрсачы. Аянтчабыз чоң болсо деген оюбуз бар. Анан эми бүгүнкү уюштуруучу жигиттерибизге, ошо баштаган топко ийгилик каалайбыз. Мен ойлойм, ушул турнирден жакшы балдар тандалып, буюрса ушул жигиттер Кыргызстандын желегин бийик көтөрө турган жакшы чемпиондор чыгат деген үмүттөбүз. Жеңишке Кубаныч уулу Нурбек жетишти, Алып Семетей спорт клубу, Ош шаары. Бүгүнкү турнир аябай жакшы өтүп атат. Балдар аябай жакшы машыгышты. Азыр ушул жерде, Кара Суу районунда жакшы болуп атат. 2 айдан бери даярдык көрүп атабыз, жакшы. Азыр 15 бала алып келдим. Азыр бешөө финалга жолдомо алып калды почти. Ошо жакшы болуп атат. Бул мелдешке бир ай даярдандым Улуу Кыргыз спорт клубунда. Конечно, агайларымдын салымы өтө чоң болду. Тынчтыкбек Өмүрзаков, Эдил агайыма чоң ыраазычылык билдирмекмин жана ушундай эле бизди ушундай колдоп жүргөн Нурматов Өмүр агайыма чоң ыраазычылык билдиребиз. Бул турнирде мен беш беттеш өткөздүм. Беш беттеш өткөзүп, бешөөнү тең жеңдим. Ушу Кара Суудан эле чыккан бала күчтүү экен. Финалда урушкан сопернигим өтө күчтүү бала болчу. Муунту ыкмасы менен араң уттум. Уткандан кийин сопернигим уктап калды да, өтө башкача толкундануу болду. ММАдин эрежеси боюнча бой эки раундтан өтүш керек, 3 минутадан. Азыр бизде адам көптүгүнө байланыштуу бир раундтан, мисалы, бир эле весте, 57 весте 45 бала катышып атат. Ошон үчүн убакытты азайтыш үчүн убакыт бир раундун азайтып, 3 минутадан. Өзү эки раунд болуш керек. Международный правила боюнча дагы ошондой. Эгерде бир весовой категорияда көп спортчу болсо, аны раундун кыскартып, бир раундтан болот. Азыр бизде өтүп жаткан бой азыр бир раундтан болуп атат. Полуфиналдык, финалдык беттештер үч раундтан, 2 минутадан болот да. Мушкерлер жакшы сактап, калыстардын айткан эрежеси боюнча иштеп атышат, жакшы. Буюрса, спортчулар жакшы, барган сайын күчөп, спортчулар жакшы азыр өсүүдө. Мунун ыкмалары бул жерде основной ММА бросковый. Буда жерден үзүп, атаандашын жерден үзүп чапса, экиден балл болот. Калган точный попадание болсо, эгерде баш жака же болбосо корпус жака точный попадание болсо, ошондо гана бирден балл эсептелинет да. ММА турниринин уюштуруучусу жана Ош облусу боюнча ММА федерациясынын президенти Өмүрбек Нурмаматов алдыдагы максаттарынын бири жогоруда болуп өткөн турнир экенин жана бул спорт олимпиадага кирип калса, кыргыз жигиттери ушул спорттон көптөгөн ийгиликтерди жаратып, кыргыз желегин желбиретерин айтып өттү. Ошол менен биргеликте жеңүүчүлөр сыйлыктарын алып, кубануу менен өзүнүн келечектеги максаттары жана ой пикирлерин бөлүшүп өтүштү. Балдардын, спортсмен жаштардын өнүгүүсүнө өтө пайдалуу деп эсептейм мен ММАди. И жаштарды жаман жолдон, ичип, арак, башка жолдон тартуу милдети да. Ошо жакшы, жаштардын өсүшүн каалайбыз. Чемпиондор чыгып, дүйнөгө таанылып, Кыргызстан, кыргыз элибизди көтөрүп чыккан балдар чыксын деп, ошонун ниети менен кылып атабыз. Келечектеги максатыбыз ушу ММАди өндүрүп, өстүрүп, кыргыз элдин балдарын, кыргыздын балдарын мирге, дүйнөгө, олимпиадага чыгарганга ниет кылып, аракет кылып атабыз. Эми Кудай буйруса, ниет кылып атабыз, айтылуусу бар, 2028-жылкы жылы ММА федерациясы олимпиадага кошулат деген. Бирок ошого аракет кылып атабыз, кошулат. Кошулса, Кудай кааласа, Кудайым буйруса, кыргыздын балдары ушу ММА федерациясынан олимпиадага чыгып, дүйнөлүк чемпион уровеньде келишин каалайм. Кыргыздын намысын көтөрүшүн, кыргыздын өсө берсин. Стоп, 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 стоп. Врач, врач. Чыкпа, чыкпа. Нокаут менен таза жеңишке Нурали уулу Алмамбет жетишти. Амир спорт клубу. Мен Нуралы уулу Алмамбет, 84 килограммда бүгүнкү күндө чемпион болдум. Буга чейин Амир спорт клубунда тренировка кылып, өзүмдүн досторум менен даярданып, өзүмдүн агаларым, тренерлерим бүт баарын жакшы үйрөткөн болевой приемдорум менен бүгүнкү күндө жеңишке жетишип отурам. Мага ушу демөөчү болуп келген ушу бүт агаларыбызга чоң рахмат. Бүгүн баардык бир талаган спортсмендерди чемпиондук медалдары менен куттуктайм. Айылдарыбыздан дагы, Көлдүк айылынан колдоочуларым келген, ата энем келген. Бул жерде өздөрү келип колдоп, баары күч кубат берип турду. Алардын күч кубаты обязательно бизди бирдалдырат экен. Ансыз жеңилип калыш деле биз үчүн уятка турду да. Рахмат. Кудай кааласа, алдыда дагы көптөгөн, алдыда азыр чемпионат Азии бар, кудай кааласа. Ошого дагы эми мындан бул жака мындан дагы күчтүү даярданабыз, кудай кааласа, ишеничтер бар. Мен Эрмамат уулу Кадырбек, Улуу Кыргыз спорт клубунда бир жыл аралыгында машыгып келем. Мен бул ийгиликке жетишиме себепкер болгон менин тренерим Өмүрзаков Тынчтыкбек байкеге чоң рахмат. Биз ошолордун эмгеги менен жеңишке жетип атабыз. Толкундануу болуп жатат абдан. Мен бүгүн төрт сопернигим менен эме күч сынаштым. Финалда бешинчи сопернигим өзүмдүн досум, жана өзүбүздүн залымдан чыккандыгы үчүн ал мага чемпиондук немени берди. Ошо тренериме жана жалпы менен колдоп келген күйөрмандарыма, ушул даражага жеткирген ата энеме, бир туугандарыма чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү көрсөтүүбүз ушуну менен соңуна чыкты. Спортту сүйүңүздөр, спорт менен жашаңыздар, ар дайым ден соолукта болуңуздар. Жолугушканча. Стоп, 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 стоп. Раз, раз. Чыкпа, чыкпа. Чеки, чеки, акырын туруңузга. Өзүнө. Нокаут менен таза жеңишке Нурали уулу Алмамбет жетишти. Амир спорт клубу.